Ушундай капсулада сатылган дарылар болот го. Бул өзүбүздүн эле коопсуздугубуз үчүн капсуланы ачып эле ичкен жакшы. А бул видеодо көрсөңүз, жана капсуланын ичинен мык чыгып атат, кичинекей кичинекей ушундай бир мык, ушундай нерселер, зымдар чыгып атат. Айтор, билбейм, бул ким салат, ким кандай максат менен салат, мен билбейм. Ошого мындай дарыларды ачып туруп, кашыкка салып туруп ичкен эң жакшы. Ушундай капсулада сатылган дарылар болот го. Бул өзүбүздүн эле коопсуздугубуз үчүн капсуланы ачып эле ичкен жакшы. А бул видеодо көрсөңүз, жана капсуланын ичинен мык чыгып атат, кичинекей кичинекей ушундай бир мык, ушундай нерселер, зымдар чыгып атат. Айтор, билбейм, бул ким салат, ким кандай максат менен салат, мен билбейм. Ошого мындай дарыларды ачып туруп, кашыкка салып туруп ичкен эң жакшы. Ушундай капсулада сатылган дарылар болот го. Бул өзүбүздүн эле коопсуздугубуз үчүн капсуланы ачып эле ичкен жакшы. А бул видеодо көрсөңүз, жана капсуланын ичинен мык чыгып атат, кичинекей кичинекей ушундай бир мык, ушундай нерселер, зымдар чыгып атат. Айтор, билбейм, бул ким салат, ким кандай максат менен салат, мен билбейм.